Саламатсыңар бы? Бүгінгі жаңы темабыз географиялық жаңа топографиялық карталардың масштабы. Біз жашаған жер шары эбегейсіз чоң. Аның бетіндегі объектілерді, океандарды, материктерді, мамлекеттерді жаңа алардың бөліктерін оқып үйрену үшін біз аны тегіздікке, жалбосыға картаға түшірушіміз керек. Аны батыру мүмкін емес. Ошондықтан біз масштабтан пайдаланабыз. Масштаб бул бир канча эсе кичирейтип түшүрүү. Бул сабактан масштаб жөнүндөгү суроолорго жооп издеп көрөлү. Масштаб жер бетиндеги аралыктын планда же картада канчага кичирейтилип түшүрүлгөндүгүн көрсөтүүчү чоңдук. Бул немис тилинин мапстап сөзүнөн алынып, өлчөөчү таякча деген маанини түшүндүрөт. Масштаб үчкө: сандык, сыдыктуу жана аталмалуу болуп бөлүнөт. Биринчи, жер бетиндеги аралыктардын планда жана картада кичирейтилип, сызык менен көрсөтүлүшү сыдыктуу масштаб деп аталат. Экинчиси, алымында бир саны, ал эми бөлүмүндөгү сан жер бетиндеги объект канчасы кичирейтилгендигин көрсөтүп турган чоңдук сандык масштаб деп аталат. Үчүнчүсү, масштабтагы берилген чоңдукту чечмелеп айтып берсе, аталмалуу масштаб деп аталат. Географиялык карталар масштабы боюнча 3 топко бөлүнөт. Ири масштабтуу 1/200 000 ири. Экинчиси орто масштабтуу 1/200 000 1/1 000 000 чейин. Үчүнчүсү майда масштабтуу 1/1 000 000 майда. Бул жерде алымы да, бөлүмү да сантиметр менен көрсөтүлгөн. Көнүгүү үчүн тапшырма аткарабыз. Сандык масштабты аталмалуу масштабка айлантуу. 1/250 000 деген сандык масштаб бизге берилди. 1 метрде 100 сантиметр бар экени белгилүү. Ошондуктан 250 000 100 санына бөлөбүз. 2500 чыгат. Демек бул 2500 метр. Аны километрге айлантып койсок 2,5 километр болот. Башка берилген чоңдуктарды дагы ушундай жол менен аткарасыңар. Эми экинчиси аталмалуу масштабты сандык масштабка айлантуу. Бизге 1 сантиметрде 100 метр деген аталма масштаб берилди. Биз эми мурдагыдан айырмалуу түрдө берилген чоңдукту 100 санына көбөйтөбүз. 100 көбөйтүү 100 барабар 10 000. Бул сандык масштабта 1/10 000 болуп жазылат. Дагы башка аталмалуу масштабты ушундай жол менен сандык масштабка айлантасыңар. Төмөнкү амалдарды аткаргыла. Биринчиси аталма масштабка айлантасыңар, экинчиси сандык масштабка айлантасыңар. Берилген карталардын астындагы сандык масштабтарды аталма масштабка айлантып тетеңерге жазгыла.